Мен мусулман элинин уулумун жана менин элим жаратуучусунун алдына барганда: «Эй, Аллахым, мен сенин диниңди тандамакмын, сенин диниң үчүн добуш бермекмин», — десе, эч ким чыккан жок деп өксүбөсүн деп мен чыктым. Бул менин миссиям болчу. Эгер мусулман эли өзүнүн динин жашоого алып келем десе, ага бүгүн мүмкүнчүлүк бар. Бүгүнкү шайлоодо тоскоолдук кылган эч ким жок, эркин тандоо бар. Бул тандоо анын бул жашоосуна да, акыретине да тиешеси бар. Мен менин шайлоочуларыма убада кылам: добуштары бул жашоодо да, акыретте да текке кетпейт. Жана биз шайлоодон кийин бул саясий майданда ар бир менин добуш берген өзүмдүн шайлоочум үчүн күрөшүүгө даярмын, иншаллах. Эли журтка Аллах Таала тынчтык берсин.